Апалар өлүмдөн коркпойт. Өзүнүн жанынан дагы артык көргөн баласын өзү сыяктуу сүйө албаган бирөөгө таштап кетүүдөн коркот. Азыр биз өзгөчө жердебиз. Дүйнө көрүү маселесинде чындыгында көрүш керек. Мусапыр болмоюнча мусулман болбойсуң деген сөз эң туура сөз. Карасаңыз, ойготот да, уктап жаткан мээңиздеги өлүк клеткаларды тирилтип, жаңы нейрондорду пайда кыла турган нерсе бул саякат болуп эсептелет. Аллах табарака ва таала өтө керемет жерлерди жараткан. Ал мусулмандын жери болсун, мусулман эмес жери болсун, айырмасы жок. Өтө кооз, өтө сонун керемет жерлерди жараткан. Азыр бизде кыш, а биз бул жакта жаздабыз да. Кээ бир жерде жаз, кээ бир жерде кыш. Кыш болгон жерде жаз болбойт, жаз болгон жерде кыш болбойт. Ошондой өзгөчө кылып жараткан Кудай Таала. Айтайын дегеним, дүйнө кезиш керек, дүйнө көрүш керек, саякат кылыш керек. Ошол мээбиздин иштешине, кайгыдан, түйшүктөн чыгып кетишибизге себепчи боло турган нерселердин бири бул саякат болуп эсептелет. Бир жерден чыкпай дүңкүйүп жүрө берсең, албетте, кайгы үстүнө кайгы, ойлор келе берет, ар кандай ойлор. Дүйнө көрсөң, мээң дагы кенен, жан дүйнөң дагы кенендешет. Кенен ой жүгүрткөндү баштап каласың. Сыгылуу, кысылуудан алыстап баштайсың.